Саламатсыңарбы, балдарым? Саламдашып алайын, анда эмесе силер менен сабагымды баштайын. Бүгүн силер менен математика сабагын өтөбүз. Сабагыбыздын темасы — мисал, маселе иштөө. Сабагымды баштаардан мурда мен силерге өзүмдүн максатым менен тааныштырып кетейин. Биринчи, төрт амалды пайдаланып, мисал маселелерди туура чыгарасыңар. Мисал маселелер чыгаруу менен бирге ыйык машыгууларыңарды өнүктүрөсүңөр, ошондой эле таза тыкан болууга тарбияланасыңар. 673-иш, 115-бетти ачабыз. Мында бизге кашалуу туйтма берилген. Биринчи кашадагы сумманы аткарып туруп, кийин кемтөө амалын аткарасыңар. 674-иш, мисалдарды тик бурчтуу таблица түзүп чыгаргыла. Мисалы: тарелкада беш алма бар. Беш алманы беш балага бирден берсек, беш алма болот. Демек, 5 бөлүү 1 барабар 5. Мында ар кандай санды бирге бөлсөк, ушул сандын өзү чыгат. 675-иште 81 бөлүү 1, 9 бөлүү 1, ошондой эле санды өзүнө бөлүү жазылган. Мында санды бирге бөлүү жана окшош сандарды бөлүү берилген. Дептериңерге жазып чыгаргыла. Ал эми б бөлүгүн тапшырма катары чыгарып аткаргыла. Кайтарым байланышты WhatsApp аркылуу жүргүзөбүз. Мисалдарды чыгарып жөнөтө баштагыла. Анда эмесе дептерибиз менен китебиз менен иштейли.